Кыргызстандын негизги аба дарбазасы болгон Манас эл аралык аэропортуна Bombardier Dash 8Q400 учагы келип конду. Бул аба кемесин Кыргызстан өз каражатына сатып алган, ал Канаданын өндүрүшүнөн чыккан жана сапаты, ишенимдүүлүгү ошондой эле үнөмдүүлүгү менен башкалардан айырмаланат. Учак эми ички каттамдарды аткарууга пайдаланылмакчы. Ички каттамдарды улуттук асман ава жолдору авиакомпаниясы аткарат. Аймактык ава майдандар реконструкцияланып, жаңы авиа каттамдарды ачууга мүмкүнчүлүк түзүлүүдө. Алсак, Каракол, Казарман, Кербен, Талас, Нарын аймактык аэропорттору ички каттамдарды жүзөгө ашырууга даярдалды. Аймактык аэропортторго ички каттамдарга учуп турат. Экинчи учагыбыз бир айдан кийин октябрь айларынын баштарында келет, Кудай буюрса. Үчүнчү учагыбыз биздики 25 жылдын май айында келет. Анан 25 жылы биз дагы 4-үнчү учак сатып алабыз. Ушундай эле үлгүсүндө анан ошо 4 учак менен биз ички каттамдарды толук жапканга мүмкүнчүлүгүбүз болот. Бул учакты эксплуатациялоонун үнөмдүү болушу арзаныраак тарифтерди сунуштоого мүмкүндүк берет. Буга дейре ички каттамдардын билет баасы 2100 сомдон 3300 сомго чейин болоору айтылган. Учак 80 жүргүнчүнүн ичине батырат жана 2000 чакырым аралыкка учууга жөндөмдүү. Мунун ар бир капталына 2 отургуч коюлган. Эми бул жактарга ошо жүргүнчүлөр өздөрүнүн кол жүктөрүн жайгаштыра алышат. Эми мурдагыдай болуп жарандар ашуу ашып, бел ашып, узак убактысын жолго коротпостон эле ушул учактын мүмкүнчүлүгүнөн пайдаланып, каалаган жерине кыска аралыкта жете алат. Dash 8Q400 учагы Канадада чыгарылып, Кыргызстанга келгенге чейин 5 жерге токтогон. 6-нчы конгон жери Манас ава майданы болду. Бул кыска жана узак аралыкка учууга ылайыкташтырылып жасалган учак. Мисалы, биз муну Канададан алып келе жатканда 4 сааттык учуулар болду. 3 күн жана баш аягы 22 саат учуп Кыргызстанга жеткирдик. У нас есть определенная процедура. Биздин өзүбүздүн процедурабыз бар. Аба кемеси кайсы бир авиакомпанияга келгенде жарандык авиациянын бир катар инспекциясынан өтөт. Ага борт номери деп аталган мамлекеттик номер ыйгарылат. Андан соң инспекциядан өткөрүлүп, учактын учууга жарактуулугу тууралуу сертификат ыйгарылат. Андан соң учалат. Мен бул бир жумадай убакытты алат деп ойлойм, анткени бардык документтери алдын ала даярдалган. Жаңы учактардын алынышы, аэропортторду модернизациялоо, аба каттамдардын санын арттырууга жана учуу географиясын кеңейтүүгө мүмкүндүк берет. Мындай пикирин Акылбек Жапаров билдирди. Минкап башчысы ички каттамдар менен гана чектелбей, алдыда улуттук компанияга эл аралык жүргүнчү ташууларды ишке ашыруу тапшырмасы коюлуп жатканын баса белгиледи. Президентибиз урматтуу Садыр Нургожоевич ар кандай алыс таштап, чоң максаттарга умтулуу зарыл экенин белгилеп, Asman Airlines улуттук авиакомпаниясы эл аралык авиа рынокко чыгуусу жөнүндө тапшырма берди. Жакын караларда биз Boeing, Airbus дагы бөлөк чоң компаниялардын самолеттерин учактарында Кыргызстанга алып келип, эл аралыктагы авиаперевозкалардын эң жигердүү катышуучусу болушубуз ыктымал. Акыркы 3 жылда ички жана эл аралык каттамдарда тейленген жүргүнчүлөрдүн катары калыңдаган. Алсак, 2021 жылдан 2023 жылга чейин өлкөдөгү ава майдандарда тейленген жүргүнчүлөрдүн саны 41% көбөйгөн же былтыр 5,6 миллионго жеткен. Манас эл аралык аэропорту компаниясынын таза кирешеси 2019 жылы 2 миллиард сом болсо, 2023 жылы 6 миллиард сомдон ашкан. Жазгүл Сейдахматова, Бекзат Машрапов, ЛТР, Бишкек.